Сіздердің көңіліңіздерді ошол токтомдун өзүнө буруп кетмекчимин. Биринчи пункт менен биз Баткен областы боюнча өзүнчө статус мыйзамын аткаруу максатында атайын бюджеттик мыйзамыбызга дагы бюджеттин 2022 жылга жана ошондой эле 2023-24 жылдарга болжолу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына тиешелүү өзгөртүүлөрү киргизилсин деп тапшырма берип атабыз. Анткени кийинки пункттарды айтабыз эмне үчүн. Экинчи пункт менен биз ушул Баткен областынын тургундарына мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы тарабынан мамлекеттик кепилдиктерди күчөтүү жагынан Баткен областынын статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча сунуштарды белгилеп жатабыз. Сиздер билесиздер, ал жерде ар кандай окуялар болуп атат, бирок мамлекеттик кепилдик мамлекеттик атайын ушул мындайча компания бере турган кепилдик бере турган ал толугу менен бүгүнкү күндө иштебей жатат да. Мына ошол жарандарыбызды толугу менен жарандарыбыз болобу, алардын ал жакта бизнеси болобу, айтор көрдүк өзүбүз көзүбүз менен. Ар кандай окуялар болуп калат экен, мына ошолорду страховка кылып койсо, милдеттүү түрдө страховать этип берип койсо, кийин алардын толугу менен ошол зыян келтирген нерселерди автоматтык түрдө кайра орундатылып берсе деген ниет менен айтылып жатат. Кийинки үчүнчү пункт бул бүткөрүлбөгөн социалдык маанидеги объектилерди жана инфраструктураларды өзгөчө деп атабыз. Чек арага жакын аймакта турган объектилердин 2022 жылга капиталдык салымдар беренеси боюнча республикалык бюджеттин каражаттарын финансылоого сунуш кылынган деп жатабыз. Бул жерде сиздерге жакшы маалым болгондой, жакынкы араларда февралда мүмкүн мына эртең выездной заседание болобу, айтор капитальный положение бекитишет өкмөт. Мына ошол жерде биз түшүнүп атабыз. Кыргызстаныбызда көпчүлүк, дээрлик көп биздин объектилер азыркы учурда курулбай жатат, бирок мен ойлойм башка райондордогу, башка мына депутаттар сиздер дагы туура түшүнөсүздөр, дээрлик көпчүлүгүн ушу Баткенге жумшайлы деген ушул биздин чечимибиз болуп атат да. Мындайча айтканда өзгөчө ушул территориальный жактагы болгон биздин объектилерге капитальный вложениенин көбүрөөк ошол жака акчасын жумшасын деген тапшырманы берген атабыз. Төртүнчүсү бул Тажикстан Республикасы менен чек арадагы жаңжалга жабыркаган Баткен областынын тургундарына компенсация. Жанагы компенсация маселеси дагы азыр оор туруп атыптыр. Азыркыга чейин тилекке каршы ошол компенсация төлөнбөйүптүр. Мына ошол компенсацияны дагы 1-мартка чейин төлөп берсин деп өзүбүздүн сунушубузду киргизип атабыз. Кийинкиси бул ошол комиссия. Комиссия дагы ошол учурларда айланып бир топ өзүнүн жумушун аткарган экен. Бирок дагы бир жолу комиссия бир карап койсунчу. Дагы бир комиссия түзүлсүн. Анча мындай көпчүлүк жерлерде мына депутаттар барганда дээрлик көпчүлүк нерселер эске алынбай калыптыр. Ошону дагы комиссия өзүнчө түзүлүп, керек болсо жаранды комдон дагы комиссияга кошуп, ошол жерден дагы бир жолу ишмердүүлүгүн жүргүзсүн деп пунктты киргизип атабыз. Кийинкиси пункт бул Тажикстан Республикасы менен чектеш аймактарда кызмат өтөп жаткан Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын аскер кызматкерлеринин акчалай үлүшүн кошумча көбөйтүү жөнүндө маселесин карап чыксын деп атабыз. Бул жерде деле туура биз мамлекет Кыргызстанда ар бир аймагында биздин жоокерлер бардыгы бирдей айлык алыш керек, бирок ошол жерде күндүгө жашоо менен мындайча айтканда өзүн тобокелчикке келтирген биздин солдаттарыбыз, мындайча айтканда аскерлерибизге өзүнчө бир шартта карап көрсүн деген сунушубузду киргизип жатабыз. Жетинчиси бул Аксай-Рабат, Аксай-Тандык айланма жолдорун жана жергиликтүү калк эвакуацияланган бардык айланма жолдордун курулушун бүтүрсүн деп атабыз. Анткени урматтуу депутаттар, жана биз жыйынга да барганда ошол жерде көрдүк, мына картадан деле көрсө болот. Айрым учурларда атайын объездной жолдорубузда керек болсо жөнөкөй машиналар өтө албайт экен. Ал эмес, жанагындай КАМАЗдар деп айтсам да болот, продукт ташыган машиналар да өтө албайт экен. Болгону мына внедорожниктер эле өтпөсө, калган жолдордо өтө албайт экен. Ошол жолдорду менен биз айткан жокпуз, бүгүн эле баарын бүтүрүп койсун деп. Бирок жок дегенде ошолорду кеңейтип, ишин баштап, жергиликтүү ушу республикалык бюджеттен карап 23 километр жер экен, ошол жерлерди дагы бир сыйра карап, мына эртең жыйында ошол жерде болот экен, жыйында дагы ушул нерселерди эске алсын деп сунуштап атабыз. Кийинкиси ошол
2022 жылга республикалык бюджеттен финансылануучу курулуш жана реконструкция объекттеринин тизмегинде Карабах айылыдагы мындай Баткен шаарынан эмес, объездной болуп жол курула турган маселесин да карап чыксын деп атабыз. Эми аны дагы капиталжение киргизсин деген жокпуз, бирок башка финансы табабы айтор ушул маселени дагы тоготер жеринен коюп койсок, алар ушул маселе боюнча дагы ишин жүргүзсө. Анан кийинки пункт менен биз негизи эле ушул мыйзамды кабыл алып атканда атайын токтом кабыл алынган. Мына ошол токтомдо дорожный картасы бар. 2021 жылдан баштап 2035 жылга чейин бир топ объектилер ошого кирген. Мына ошол бардык объектилерин именно 2022 жылга киргизилген объектилердин бардыгын баштасын жумушун деп бир пункт менен өзүнчө белгилеп кетип атабыз. Эми чын айтканда мына азыр бюджеттин тартыштыгына байланыштуу, бирок ошол эле учурда кечээ эле мына Акылбек Сөмекчи өзү дагы айтып кетти. Акча бар, акча табылып атат, дагы да башка булактардан акча келет деп айтылды. Мына ошолорду бөлүштүрүп атканда ушул мыйзам толук аткарылсын. Мына өздөрү кабыл алган токтом дагы толук аткарылсын. Ошол жерде айтылган жанагы 500 миллион сом, айтылган ишкерлерге бардык берилген жана шарттарды, оңой шарттарды түзүп берүү маселеси, инвестиция тартуу маселеси, андан сырткары мына жана өзүнүн дорожный картадагы айтылган объектилердин бардыгын 2022 жылы, 2022 жылы өздөрү кабыл алган нерселердин бардыгын ишке ашырсын деп биз эми жогорку кеңеш болгондон кийин биз тапшырманы бергенге милдеттүүбүз. Бул дагы бирден бир бизге эртеңки күнү кайра алар ушул токтомду аткардыбы, эмнесин аткарды, эмнесин аткарган жок дегенге бизге дагы эртең отчет катарына бир жерге чакырып алып тирештирсек да болот эле да. Анан дагы бир пункт, сиздерге маалым болгондой, ушул Бишкек-Исфана машина менен 1000 километрде жүрөт экен. Ал эми авиакаттам болгону жумасынан бир эле жол экен. Мына ошону дагы көбөйтүү тапшырмасын берсек, эми предварительно тапшырма алсак биз деле көбөйтөт элек деген предварительно сүйлөшүүлөр болду деп айтсам болот. Жок дегенде 2 же кийинчерээк бир 3кө чейин ушул авиакаттамды дагы көбөйтүп койсо. Анан кыскача ушул, урматтуу депутаттар, эми бул жерде жана башында белгилеп кеткендей дагы бир топ көп пунктларды киргизсе болот эле, бирок биз бюджет комитети менен транспорт комитети бир аз өзгө көбүрөөк тийиштүү маселелерди карап эле калдык көбүнчөсүн. Анткени эртең ушул кап положениясы кабыл атканда, анан бир топ дагы бюджетке өзгөртүүлөр киргизердин астында ушул биздин сунуштарыбызды жана ушул биздин чечимдерибизди кабыл алып, ошону эске алып, ошолорду киргизсин деген максатта бүгүн чыгарып атабыз. Дагы бир неме кайталап кетчү нерсе, мына эртең кечээ күнү эле Акылбек Сөмекчи айтып калды, 24-түндө выездной заседание болот экен. Мына ошого дагы алдын ала алардын астына, алар барардын астында ушул чечимибизди кабыл алып койсок туура болот эле. Ошону мен сиздерден өтүнүп кетет элем, колдоп берип койсоңуздар. Эгерде редакциялык же болбосо дагы бир башка сунуштар болсо, бул токтом сиздер айтып койсоңуздар, биз аны кошуп койгонго деле мындай даярбыз да. Рахмат. Анан ишеним, анан ынтымак партияларындагы депутаттары толугу менен өздөрүнүн сунуштарын киргизди, берди. Ата журт фракциясы дагы толугу менен барып, ошол жерге жеринен көрүп, сунуштарыңызды бердиңиздер. Анан бул жерде белгилеп кете турган нерсе, Камил Абзак, сиз айткан жана сунуш кирди, бул бир. Экинчиси, комиссия түзүлсүн эмес, комиссия бар, бирок комиссия дагы бир жолу карап чыксын деп атабыз да. Анткени эл ошол жерде мына эртең сизге итак эле чалып атат, көрүп атасыз го, канчалаган нерселерди шашылыш түрдө караптыр да. Мына ошону кайталап койсун деп. Эми урматтуу депутаттар, дагы бир нерсе, эмне үчүн кичине майдаладык? Мына капитальный вложение болгону 3 миллиард сом. Бизде потребность азыр 14 миллиард сом. 235 мектеп турат. Мындай чачыратканда эч кимге жетпейт, эч жакка жетпейт. Бирок туура Кыргызстандын бардык бурчуна азыр школдор, детский садтар керек, алардын баардыгын курушубуз керек. Бирок бүгүнкү күнү бардыгыбыз, мен ойлойм, каршы болбойбуз. Эгерде ушул дээрлик көпчүлүк акчасы бүгүнкү күндө Баткенге жумшалсын жана өзгөчө именно приграничный жерлерде жана Актатыр оорукана деп айтылып атат, мектептер айтылып атат, ошолордун бардыгына жолдор айтылып атат. Көбүнчөсү ошол акча ошол жака жумшалсын деген эле кагаздын мына майдалаганы себеби ошол да. Анткени мен деле өзүм ошол кап положение түздөн түз өкмөттө иштеген жетекчи катары ошол жерде билем да. Ошол эгерде депутаттардан токтом болсо же кандайдыр бир документ болсо, ошол кап положение бөлүштүрүп атканда эске алынат. Ушул жалпы бул жерде бир депутаттын эмес, жалпы сиздердин ушу биздин токтомду аткаруу максатында абзел болушат булар.
сөзсүз түрдө ошол көбүрөөк Баткендин объектиси кирип калат да. Болгону ушул нерсеге кичине салым коштук. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, жанагы кемчиликтерди эске алуу менен колдоп берип койсоңуздар, кабыл алып койсок, дагы кичине редакциялык немелерди оңдоп бүгүн бүтүрүп, эртең кол коюп жиберебиз. Рахмат.